Аймерен. Ооба, чоң ата. Мына сен көптөн бери биздин үйдө жүрөсүң, э? Сенин атаң менин балам да, э, туурабы? Ооба. Атаңды деле сагынсаң керек, э, папаңды. Папаң өзү тиякта эмне болуп иштейт? Атам деген хакер. Хакер? Хакериң эмне ал? Ал деген взлом кылат. Взлом дегениң жанагы компьютер, аны мунуну уурдап, бирдекелерди сындырып, мындай взлом кылып, өчүрүп өчүрүп көчүрүп эмелерди айтабы? Чоң ата, аны деген үч жолу кардировка кылганбыз. Кардировка? Анан эмне болду отом, анан? Үч жолу тең взлом кылып, кайра ичип алабыз.